Oyunчунун да аны көргөндүндө бүйрүн кызыткан ордо кандайдыр бир деңгээлде стратегиялык мүнөзгө ээ. Анда илимдин бир канча түрлөрүнүн элементтери бар. Ошондой эле оюндун жүрүшүндө ар кандай кыймылдардын аткарылышы адам саламаттыгын бекемдейт. Мына ушундай көз караштагы Жумгал районунун Өрнөк айылындагы мектептин дене тарбия мугалими Кайрат Боргемиков кезегинде мыкты чебер аталган атасынын таасириби бала кезинен эле абалагын колунан чүрбөйт. Мунусунун акыбети кайтып, учурда ал өлкөнүн курамасынын катарында алдыда күтүлгөн көчмөндөрдүн бүткүл дүйнөлүк 6 оюндарына даярдыктарды көрүүдө. Майдын 6-сынан 17-сине чейин биринчи команда, анан экинчи команда деп көлгө сборго бардык. Абдан жакшы болду. Жатаканалары дагы, тамак аштары дагы эртең менен түштө кечинде тамактарын беришти. 14 күн даярданып келдик. Жакшы даярданып келдик. Анан экинчи сборубуз 10-нан кийин болот деп атат, Кудай буйруса. Чындыгында мындан 2 жыл мурун Түркияда өткөн оюндарда ордо көрсөтмөлүү гана болгон. Эми ал программага толугу менен киргизилип, баш байгени 13 мамлекеттин өкүлдөрү талашмакчы. Мына тамак берип атканда сөз кое бериш керек. Куш салуу да алдыдагы таймашуулардын эң кызыктууларынын бири. Мындай өндөр бизге жана араб өлкөлөрүнө таандык. Ошого жараша буга чейинки мелдештерде ителги далба ойнотууда биринчи орун үчүн күрөш алардын ортосунда гана жүрчү. Эгер америкалык жана европалык туристтердин зор кызууларын жаткан ал акыркы кездери кеңири кулаш жая баштагандыгын эске алсак, мүнүскөрлөр мелдеши курч мүнөзү менен өзгөлөнчүдөн. Тамагын берип, тренировкасын кылалы. Өз ара таймаштарда Кыргызстандын намысын коргой турган Мурат Абдылдаев Кочкор районунун тургуну. Ал 31 августта эл аралык деңгээлдеги чоң салтанат менен ачыла турган ири мелдешке өзүнүн таш чайнар жана ракета талышкан 2 алгырын таптоодо. Экөө тең куштугу жана ыкчамдыгы толуп турган 1 жашта. Ушундан уламбы мүнүскөр алардын ийгиликтеринен күмөн санабайт. Андан калса мамлекет жетекчилиги элибиздин турмуш тиричилигинен четтей баштаган улуттук оюндарыбызга экинчи өмүр берүүдө. Бизде аябай жакшы жөрөлгөлөр болуп атат. Себеп дегенде президентибиз баш болуп, именно ушу салбырынчуларга, мүнүскөрлөргө жакшы көңүл бурулуп атат да. Себеп дегенде мурун ушу ител, куш, бүркүт таптагандарга такыр көңүл бурулбай, орто жолдо дагы мүнүскөрлөр жок болуп кеткен экен. Биздин астында поколениялар каза болуп калган экен. Бизде Нарын областы боюнча Кутуков айка экөөбүз эле калып турбуз. Ител, куш, бүркүт таптоо боюнча. Нарында Аман деген инибиз бар. Анткени алгыр куштарды колго көндүрүп, табына келтирүү тынымсыз мээнетти, төмөндөгөн түйшүктү талап кылат. Алар элдүү жана бакшактуу аймактарды жактыра беришпейт. Ошондуктан Мурат Аксакал өз айылынан 40 чакырым алыстагы Шамшынын таласына күнүгө каттап, ээн эркиндикти сүйгөн ителгилерин, олжолорун оңой илүүгө таптоодо. Мына тамак берип атканда сөз кое бериш керек. Сөөктү да бериш керек. Себеп дегенде кальций берип турбаса булар өзү талаадан көп сөөк жешет. Ана мына. Бул жеп атпайбы? Бул этте нымдуулук бар да, ушуга эле алымсынышат да. Өзүлөрү суу ичпейт. Дейинкиси көчмөндөрдүн бүткүл дүйнөлүк мелдештери улуттук каада салттарыбыз жана оюндарыбыз Нарын облусунда көбүрөөк колдонуларын айгинелеген. Ошого жараша 6-жолкусундагы кыргызстандык кураманын 3төн 2син теңир тоолук чеберлер түзүүдө. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Жумгал, Кочкор райондору.